Бул кыргыз эли сөз баккан эл да, бекеринен Манаска окшогон эпос жаралып аткан жок да. Кыргыз эли нефтиге бай эместир, башка завод фабрикасы жоктур, бирок сөз жагынан бул дүйнөдөгү эң алдыңкы элдердин катарында турат деп жаңылбай эле айтсак болот да, коркпой айтсак. Медин Албаев тууралуу жакшы, чоң чоң эмгек кылыптырсыз, чоң иш кылыптырсыз. Анан ушу биринчи мен суроо берердин алдында, мен өзүм Нарын областуна караштуу Жамлак айылында болом. Анан биздин ой, ушу Медин Албаевдин көбүн эсе ушу Жамбулактан дешет, кээ бирөөсү Жумгалдан деп айтышат. Анан ушу деги эле ушу Медин Албаев агайыбыздын, ушу акын, алпакын агайыбыздын деги эле ата теги каяктан болгон? Биринчи ушул суроодон баштасак. Эми кыргыздын таланттуу акыны Медин Алыбаевдин ата тегин карасак, бул өзүнүн Нарын районунун Жамбулак айылында жашашкан да. Ата теги Болот Кубат деген атасы, чоң атасы. Анан кийин турмуштук ар кандай кырдаалдарга байланыштуубу, Жумгалга көчүп келишкен. Анан Медин ошол Жумгалда төрөлгөн да, Жумгалда төрөлүп, Жумгалда окуп, Жумгалда өскөн. Ошон үчүн ал жумгалдык деп айтабыз да. Эми кыргызда уруу деген да болот экен да. Ошо уруулаштарына, туугандарына каралашып, бири бирине келип кетип, көчүп жүрө беришкен да. Анан Медин өзү моңголдор уруусунан болот. Кыргызда эки чоң залкар акын бар: Алкул Осмонов, Медин Алыбаев. Экөө тең моңголдор уруусунан болот. Анан ал ошол Жамбулакта, Нарын менен Ат Башы өрөөнүндө моңголдорлор негизги массасы ошол жакта жашайт да. Ошон үчүн туугандары менен түпкү теги ошол жакта жашашса керек. Анан кийин көчүп кетишкен Жумгалга. Ал Медин Алыбаев 1917-жылы октябрь айында Жумгалда, Миңтеке деген жайлоодо, Кайың Суу деген конушунда төрөлгөн да. Анан ал төрөлгөндө Асамидин деп ат коюшкан. Анан Асамидинди Мединдин атасы Алыбай, Алыбайдын атасы Болот, тиги Сулаймандар, Сулайман деген аяш атасы багып алган да. Мединди багып алып, анан кийин кичине 4-5 жашка чыкканда кайра алып, анын атын өзгөртүп, Медин деп коюшкан да. Жерлиги, ата теги ошол жерден болот. Анан Медин кичинекейинен эле зээндүү, ырга жакын бала болуп чоңойгондугун замандаштар эскерет. Өзүнүн өмүрлүк жары Жыпариса Кудайбергенова деген эже дагы ошол Жумгалдын чайыгинен болот. Белгилүү агартуучу, Жумгал өрөөнүнө белгилүү Кудайбергенов деген адамдын кызы да. Анан ал Жыпариса Кудайбергенова эже дагы каза болгонуна мына 3-4 эле жыл болду. Ал киши да айтып калчу, ошо кичинекейинен эле ыр чыгара баштаган экен да Медин. Мисалы үчүн, ошо окуй элек кезинде эле, мектепке бара элек кезинде атасы менен энесине чыгарган ырларын газетага жарыялаган эже. Мисалы үчүн, атасына мынтип ыр чыгарган да: «Жылкычы атам Аалыбай, өтөбү малсыз жарыбай, малыңды багып жүрө бер, барга жокко кайгырбай, белиңди бекем байлагын, мен өскөнчө карыбай», — дейт. Карасаң, уйкаштыктар. Эми ал жаш балалардын баары эле таба турган ыр эмес. Же болбосо энеси Бегим деген апа ууз тамакты келтире жасаган ушундай киши болгон дейт. Анан ага чыгарган ыры бар. Мисалы үчүн: «Берешен Бегим апасың, конок келсе шашасың, дасторконго жайнатып май курутун чачасың», — дейт. «Бирок өз балаңдан». Каймагыңды катасың. Демек, ошондо эле, кичинекей кезинде эле Мидиндин мындай сатиралык шыгы барбы деп ойлойм да. Ошондо жанагы илгери балдар чокой кийишчү. Анан ал кыштын күнү чокой менен жылгаяк тээп, кар болуп, суу болуп, ал тоңуп калып, ал чокой айрылып калбасын деп, кончуна шак шак байлап берген го. Жыгач мындан мындай кончуна кошо байлап койсо керек. Ошондо Мидин мынтип ырдаган экен да: «Атакем шак шак кадады, апакем кончун жамады, чолчоюп иттин башындай чокоюмдун таманы, чокуга коюп урушуп, чочутпа бала абаң балаңды», — дейт. Эми бул аллитерациясы, уйкаштыктары кадимки ошол мектепте окуй элек бала эмес, такшалып калган акындардай чыгарып атпайбы. Демек, Мидиндин таланты кичинекей кезинен эле башталган. Башталганда дегенде туура эмес, бул каны менен кошо бүткөн, кан менен кошо бүткөн. Аны эч ким үйрөтүүгө мүмкүн эмес. Мисалы үчүн, миллион сапты билген Сагынбай, Саякбайлар кайсы университеттен өтүптүр, окуптур? Алар ошо тубаса талант, каны менен кошо бүткөн шык деп айтсак болот да. Алгачкы илимий ишиңизге эмне себептен ушу Мидин Алыбаев акыныбызды тандап алгансыз? Эми Мидиндин атын мен бала кезимде эле уккам. Себеби Мидиндин кадыр баркы эл арасында абдан чоң болгон да. Ошон үчүн мен кичинекей кезимде эле угуп жүрчүмүн. Анан бир күнү эле элдин баары эле дуулдап калды: «Мидин каза болуптур, Мидин каза болуптур түндө», — деп. Ал кезде азыркыдай сотка жок, телеграф, телефон жок. Бирок кандайдыр бир кабарлар аркылуу бүт кыргыз элинде дүңк түштү да. Ушунчалык элге катуу таасир этти тиги Мидиндин каза болушу да. Ошондо эсимде, чоң кишилер сөз кылышып, эмне болуптур, эмне болуп каза болуптур дешип, аябай капаланышып ушинтишкен да. Ошол көрсө, 1959-жылы экен, 59-жылы каза болгон. Анан кийин мен университетке мугалим болуп келип калганда, илимий ишиме тема издеп жүргөндө, белгилүү профессор, академиянын мүчө корреспонденти, филология илимдеринин доктору Абдыкадыр Садыков деген агайым бар эле. Ошол киши сунуш кылды: «Мидин Алыбаевди жазбайсыңбы, ушунун багын ачпайсыңбы?» Деп баштап изилдегендер болуптур, бирок аягына чыкпаптыр. «Ушуну сен алчы», — деди. Анан мен макул болдум дагы, Абдыкадыр Садыковичти жетекчи кылып алып, анан Мидинди изилдей баштадым. Илимий ишимдин темасы кылып бекиттирдим. Ошол 1990-жылдардан баштап, 96, 97-жылдардан баштап такай отурдум да. Анан ошондон баштап, анан баягы Мидинге мурункудан дагы мындай көбүрөөк көңүл буруп, чыгармалар менен таанышып, эскерүүлөрүн окуп баштадым да. Анан иштин кемчилиги, эмнеге көңүл буруш керек көрүнө баштайт экен да. Мен адегенде эле Мидинди билген, көргөн кишилерге жолукканга аракет кылдым да. Тилекке каршы, көптөгөн Мидин менен чогуу жүргөн, Мидинди жакшы билген адамдардын көзү өтүп кетиптир. Райкан Шүкүрбеков, эң жакын досу, 60-жылдары эле көзү өтүп кеткен. Анан ал кезде Түгөлбай Сыдыкбеков бар экен. Телефон менен чалсам, жолуга албай калдык да. Анан Байдылда Сарнагоевго жолуктум. Эсенгул Ибраев, Эрнис Турсунов, Жапар Кенчиев, анан ал жолуккан Калканбай Ашымбаев агай, тиги Чалканда чогуу иштешкен. Ушул сыяктуу адамдар менен жолугуп, анан ата тегин изилдеп, туугандарынын баары каза болуптур. Өзүнүн жалгыз карындашы калыптыр, Азат деген. Ал Жумгалдын Кызарт совхозунда жашайт экен. Анан ал кишиге барып жолуктум үйүнө. Ал апабыз дагы мына былтыр эле көзү өтүп кетти. Анан ошентип, анан баягы эскерүүлөрдү чогултуп. Мидин жөнүндө каза болгондо көптөгөн ырлар жазылыптыр Мидинге, акынга арнап. Ошолорду чогултуп туруп, анан бир томдук китеп чыгардык да. Мына мында көптөгөн эскерүүлөр бар. Райкан Шүкүрбековдон башталат. Андан баштап, анан тиги Кымбатбек Укаев, Кадыркул Даутов, Жыпарыса Кудайбергенова, Тукей Кекиликов, Эрнис Турсунов, Аал Токомбаев, Абдырасыл Токтомушев, Шүкүрбек Бейшеналиев, мына ушунун баары залкар акын жазуучулар болгон. Качкынбай Осмоналиев, Совет Турманбетов, Жапаркул Алыбаев, Байдылда Сарнабаев, Эсенгул Ибраев, Сооронбай Жусуев, Эргешбай Узакбаев, Таш Мияшев, көптөгөн 100дөн ашык, Алым Токтомушев, Рамис Рыскуловдун да эскерүүсү бар. Ушулардын баарынын эскерүүсүн, кээ бирөөнүн кол жазмасын алып, кээ бирөөнүн мындай жарыяланган макалаларын алып, анан китеп кылып чыгардык. Мидин жөнүндө газета, журналдарга чыккан ырларды, эскерүүлөрдү, бул жеке эле борбордук газеталар, журналдар эмес, Жумгал районунда райондук газетага да көп чыккан да. Ошондо өзүнүн жердештери Сейдимамбет Жамангараев, Сабырбек Кулмамбетов, Качкын Мамбеталиев деген кишилер болгон. Ошолор «Социалисттик мал чарба» деген газетага көптөгөн эскерүүлөрүн жазыптыр. Анан ошолордун бери чогултуп, анан ушу натыйжада бир томдук эскерүүлөр китеби жарык көрдү. Анан андан сырткары ошо үч, баардыгы үч том китебин чыгардым даярдап. Биринчиси ырлар жыйнагы, толук ырлар жыйнагы, экинчиси прозалык жана драмалык чыгармалары, анан үчүнчү ушу эскерүүлөр. Сиз ушу түп тамырынан бери изилдеп, ушу үч китеп чыгарыпсыз. Ушул жөнүндө бир кененирээк айтып берсеңиз. Бул мектепти кандай бүткөн, мектепти бүткөндөн кийин бул кандай бир чоң ийгиликтерге жетишкен? Мектепти бул Жумгалдан бүткөн, Кара Баткак деген айылдан бүтүп мектептен. Анан 8 эле жылдык мектеп болгон экен. Анан аны бүткөндөн кийин 1930-жылдары ал кездеги бирден бир эле жаңгыз окуу жайы, көрүнүктүү педагогикалык окуу жайы деген болгон да. Кыргыздын алгачкы интеллигенциясы, акын жазуучулардын көбү ошол педагогикалык техникумдан билим алып чыгышкан. Мисалы үчүн, жана Райкан Шүкүрбеков, Жоомарт Бөкөнбаев, Мукай Элебаев, баары ошол педагогикалык техникумдан окушкан да. Мидин да ошол жерге келип кирген. Ошондо ал 17-жылы болгондо төрөлгөн да, 13-14 жашында келген да. Демек, сегизинчи классты бүтүп эле бияка келген. Келип, анан аны окуп жүрүп, анан ошол педтехникумду аягына чейин окуганбы, окубаганбы, толук мындай так эмес да. Түкей Кекиликов деген журналисттин эскерүүсү боюнча, ошол педтехникумда окуп жүргөндө Мидин «Ленинчил жаш» газетасына келип орношту дейт бизге. Анан орношуп, ошондо кабарчы болуп иштеген. Демек, ал Мидин Алыбаев журналистикадан баштаганда алгачкы эмгек жолун. Анан ошол кезде «Ленинчил жаш» газетасына биз бир ырын жарыяладык дейт да. Бирок тилекке каршы мен ошону издеп таппай койдум кайсы, себеби «Ленинчил жаш» газетасынын подшивкасы толук эмес экен. Анан андан кийин Мидин Москвага 2 айлык, 2 жылдык курска барган, комсомолдорду даярдоочу. Ошол Москвада жүргөндө ал орус классиктеринин чыгармалары менен кенен таанышкан да. Ошонун натыйжасында ал кийин Маяковский, Константин Симонов, Гафур Гулям, Маршак, Пушкин, өзгөчө Пушкиндин бир нече ырларын которгон да сыяктуу ырларын ал которуп чыккан ошо жаш кезинде эле. Демек, котормочулук өнөрүн дагы ал ошол эрте баштаган да. Анан андан кийин кайра келип 36-жылдары тиги аскерге чакырылган. Аскерге чакырылып, Финляндияга барган. Финляндияга барып, ал жерде аскердик десанттык бөлүктө кызмат өтөгөн. Анан ал кезде десантты абдан такшалдырып, парашюттан секиртип, самолеттон күндүз секиртип, түн ичинде секиртип, парашюттан машыктырчу экен да. Анан бир күнү түнкү мезгилде ошо самолеттон секирип түшкөндө парашют, шамаал болуп аткан экен. Шамаал айдап кетип парашютун, анан бир айылга барып түшөт дагы, дагы эле бир иткананын үстүнө түшкөн экен да короонун. Аман эсен э? Анан, ооба, анан бир ит каңк этип алып эле, ошо боюнча үнү чыкпай жок болду дейт. Караса, бир орус кемпирдин үйү экен дейт. Анан ал кемпир айтыптыр: «Ушунчалык кабаанак итибиз бар эле, ошондон бери жок», — деп ачып кетиптир. Анан ошол секиргенде бутун сындырып алган да, аксатып. Анан кийин замандаштар айтат, Мидин басканда кичине билинер билинбес сылкып. Сылтып басчу эле дешет. Ошентип ал фин согушуна катышкан, согуш ардагери десек болот да, ветеран азыркылардын тили менен айтканда. Анан ошентип, анан согуш башталганда мезгилде бул кайра фин согушунан кайтып, демобилизация болуп келип калган мезгил. Анан ошол кезде баягы чыгармачылыгын калтырбай, бүт газета журналдарга жарыялап, ырларды, анан фельетондорду да жаза баштаган 30-жылдарда. Анан 40-жылдардын ичинде, согуштун алдында бир мансаптуу жигитти сындай коем деп, ал таарынып, анан Мириндин чыгармаларын, ырларын эч жерге чыгарбагыла деп көрсөтмө берсе керек. Анан ошентип ал таарынып, Жумгалга кетип калган. Анан согуш мезгилин, Улуу Ата мекендик согушту мезгилинде Мирин Жумгалда болгон да. Анан эми ал ошол Жумгалда болушу, ансыз деле Мирин эл менен аралашып, элдин турмушун жакшы билген да. Демек, элдин турмушун жакшы билиш акынга аба менен суудай керек да. Ошентип, анан баягы элдин согуш мезгилиндеги кыйынчылыгын, оорчулугун, жанагы жакындарынан айрылган кайгы капасын бүт көрүп жүрдү да ошол жерде. Анан ошентип, анан согуш мезгилинде ал чыгармачылыгында бурулуш жасаган. Ал 30-жылдарда ал көбүнчө жанагы пропаганда, агитация мүнөзүндөгү жалпы ырларды жазса, көбүнчө партия жөнүндө, мындай неме жөнүндө көп деле жазган эмес Мирин, эл жөнүндө жазган. А бирок согуш мезгилинде ошол тагдыр жөнүндө, адамдардын тагдыры жөнүндө ойлонсо керек да. Анан «Күтчү секет», «Койчу секет» деген сыяктуу ырларды, «Соңкөл», атактуу «Соңкөл» ырын ошол согуш мезгилинде жазган да. Анан ал жанагы «Күтчү секет» деген ырынын жаралышы дагы кызыктуу да. Ошол өзүнүн тең тушу, досу Жума, тиги Жума деген болгон, Жайлообаев Жума. Негизи Ысык Көлдүн Боз Терисинен болот, Ысык Көл районунун. Ошол досу каза болгондо «Күтчү секет» деген ырын жазганда, баягы билесиң го, кансыз согуш болбосун, кан деп учат, жан деп учат коргошун, кан майданда каза тапкан көрүнөт, каалап тийген кадыр шерик жолдошуң деп, Жуманын аялына, Асель деген апаны мен да көрүп калдым, жолуктум. Ал киши мындан 5-6 жыл мурун каза болду. Ал кишиге мен Бишкектен да жолуктум. Ошол ыр кандай жаралды эле, Мирин менен Жума кандай дос эле, ал ырдын жаралышы жөнүндө эмне билесиз деп. Анан ошондо ал кара кийип, мен Ысык Көлдө, Боз Терде отурганда, мына мен Жумага арнап. Ыр жаздым деп алып барып берди дейт. «Ала Тоо» журналына чыгыптыр дейт. Анан ошентип, анан согуш мезгилинде дагы чыгармачылыгы өркүндөгөн. 38-жылы, 37-жылы «Бактылуу жаштык» деген биринчи ырлары чыккан. Демек, бул Рамис Рыскуловдун айтуусу боюнча, Орто Азия боюнча эң китеби чыккан эң жаш акын Мидин Алыбаев болгон Орто Азия боюнча. Ошондо 20 жашында китеби чыгып атпайбы. Ал кезде Жазуучулар союзу деген бар, ал оңой менен китеп чыгарыш кыйын болгон. Анан бирок ошол Мидиндин талантын баалап, Кубанычбек Маликов, атактуу кыргыздын акыны, баш сөз жазып, анан ошол китеби жарык көргөн. Ошондо деле ошо жанагындай массалык ырлардан сырткары мындай лирикалык мазмуну жагынан мыкты ырлары бар бирин серин болсо дагы. Анан эң негизги бурулуш жасаган ырлары деп жана согуш мезгилин айтып атпаймынбы. Ошентип, анан ал ошо 20 жашында китеби чыгып, анан кыргыз элине таанылып, ошондон баштап анан жанагы согуштун алдында Жумгалга кетип, анан чыгармаларын жарыялатпай, эмнегедир согуш учурунда же ошол сырттан басым болдубу, же өзү жарыялаган эмеспи, өтө аз чыгармаларды жазып, өтө аз жарык көргөн да. Анан согуштан кийин көп чыгармалары чыкты. Бирок ал жөн жүргөн эмес, ошол жүргөн жеринде оозеки түрүндө нечендеген ырларды жараткан, экспромтторду жараткан. Мидиндин жанынан киши үзүлгөн эмес. Мидике айтып койсоң, Мидике минтип койсоң деп артынан эл ээчип жүргөн, коштоп жүргөн. Мидиндин сөзүнө зар болушуп, ушу угуп калсак деп артынан ээчегендер абдан көп болгон да. Себеби Мидин бул так, таамай, курч сүйлөгөн киши болгон, тубаса сатирик болгон. Анан ошон үчүн аны айланасынан эл үзүлгөн эмес да. Мидин жүргөн жер таң тамаша, ушундай болуп жүрө бергиле деп эскеришет замандаштары. Замандаштары эскерет деп калбадыңызбы. Ушу изилдеп жүргөндө, ушу Мидин агайдын китебин жарыкка чыгарып жүргөндө сиз дагы көп чуркадыңыз, көп талыкпай эмгек кылдыңыз да. Ошонун биринде «Биздин алып акыныбыз Байдилда Сарнагоевго жолуктум» деп калбадыңызбы? Ооба. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, ал замандаштар кандай эскерет, кененирээк айтып берсеңиз ушу. Эми Байдылда жаш кезинен жетим калып, Таластан биртке түйүнчөгүн түйүнүп алып, эжеси жаңы эчкисин сатып, анан шыктуу, таланттуу бала экенин байкашты да: «Сен бул жерде өспөйсүң, сен тиги Бишкекке бар дагы, Аал Токонбаев деген бар, Жазуучулар союзунун төрагасы болгон, ошого жолук», — деп жиберишкен да. Анан Байдылданын өзүнүн эскерүүсү ошо менин жанагы китебимде бар, киргиздим. Кенен эскерет да. Эми кыскача айтканда, ал Аал Токонбаевка келип кирет дагы, анан «Кайдан келдиң?» десе, «Таланттын аркасы менен Таластан келдим», — деп жооп берет. Жаш бала да эми. Анан «Көрсөтчү талантыңды, эмне билесиң?» десе, баягы согушка кетип, күйөөлөрү күйгөн ырлардан ырдаган келиндердин ырын ырдап кое бердим дейт. Десем эле: «Ой, кой, кой, болду, болду, түшүнүктүү», — деди дейт. «Өзүңдүн ырларың барбы?» дейт. «Өзүмдүн ырларынан окуп бердим», — дейт. Анан эмне кылайын деп, анан жардам бериш керек да. Анан Байдылданы тиги №5-мектепте ошо Петр Кузьмич деген бар экен, ошого кат жазып берип, жетим бала экен, ошого жатаканаңа жаткызып, орноштуруп кой деп айтып, анан жайгаштырып, ошо кишиге бар деп жиберет да. Анан эшикке чыкса эле бир эки киши тосуп алды дейт. Бирөө кара тору, шапылдап сүйлөгөн киши экен дейт, экинчиси көп унчукпайт экен дейт. Анан «Бас тере», — дейт, «жүрү, биз менен жүр», — деп. Кудайы бир шаарда. Кесебирлер болот дечү эле, ошолорго жолуктумбу деп корктум дейт. А көрсө, бирөө Мидин Алыбаев, бирөө Райкан Шүкүрбеков экен дейт. Мидин Алыбаев менен Райкан Шүкүрбеков экөө дос болгон да. Анан бар эми, дүкөнгө жүгүрүп барып келе кал деди дейт. Анан дүкөнгө барып, жүгүрүп барып, бир бутылка арак алып келдим дейт. Анан билебиз сени, таланттын аркасы менен Таластан келген турбайсыңбы, бизге окшогон агыларыңан таалим тарбия алмайынча тиги өспөйсүң деп айтты дейт. Анан ошентип, анан баягы арак алып келип куюп туруп, жарымынан куйган го. Тиги Райканга сунса, тиги Мидинге сунуп тур да, баягы шапылдап эле сүйлөп атса: «Эй, сен ата бабаң киши сыйлап көргөн кишиби, улуулата сунбайсыңбы? Бул Райкан менден эки көйнөктү мурда жырткан», — деп айтыптыр. Анан баягы сурайын десе, дагы айтыптыр: «Сен киши сыйлап көрдүң беле, толтура куй», — деп. Ал тиги аракты алып келгенден кийин, тиги жип сетка деген болгон илгери, сеткага ошо буюмду азыр пакетке салып атышпайбы, ошону алып чыкса, ичинде 200 граммдык стакан бар экен дейт. Анан Мидин айтты дейт: «Арак табылат, стакан табылбайт», — деп айтты дейт. Анан аны алып чыгып, анан жанагы куюп атпайбы. Анан дагы экинчи жолу айтат экен: «Ата бабаң киши сыйлап көрдү беле, толтура куй», — деп. Анан толтура куюп, анан Мидинге сунса, ал Райканга жиберип, Райкан тартып жиберип, Мидиндин башындагы шляпасын алып жыттай койду дейт. Алардын закускасы ошол экен дейт да. Андан кийин Мидинге берсем, Мидин тартып жиберип, тиги Райкандын шляпасын жыттады дейт. Анан 200 граммдык стакан менен куйгандан кийин дагы түбүндө кичинекей калат экен дейт. «Аны куй», — деди дейт. «Өзүңө куюп туруп, ич», — деди дейт. Анан мен: «Акелер, мен ичип көргөн жок элем», — деп айттым дейт. «Ич, ичпесең, кайра Таласка кетиребиз», — деп айтты дейт. Кокуй эптеп келсем, анан эми кантип кайра Таласка кантип кетем деп, анан көздү жумуп ичип жиберсем, какап чакап тим эле жаман болдум дейт. «Эчтеме эмес», — деп атышат дейт. «Эчтеме эмес, ушинтип эле көнүп кетесиң», — деп. Анан ал Байдылда дагы талант бар да, ал тез эле үйрөнүп кетип, анан кийин Мидин менен ээчишип, бир чети азылкеч курбу, бир чети агасы катары Райкан экөөнү көп ээчип калган да. Анан ошол бир күнү айтты дейт: «Эй, сен чоңчу эле элең», — деп Мидин Байдылдага айтыптыр. «Үйлөнүп калсаң, мени өкүлөтө коесуң», — деп. Анан кийин чындыгында эле Байдылда Сарногоев үйлөнгөндө Мидин Алыбаевди өкүл ата кылган. Өкүл. Байдылда Сарногоевдун өкүл атасы Мидин Алыбаев. Өлөр өлгүчө экөөнүн сүрөтү «Сүт ичкен мышык өңдөнүп» деп тиги үйүндө илинип турду, азыр деле турат болуш керек. Ошентип, анан экөө абдан жакшы болуп калган да, ошолор да айтып берген. Анан андан сырткарыда, анан Эрнис Турсуновго жолуктум, үйүнө барып. Ал дагы көрүп калган экен. Ал киши да сөзүн ушундай куйма кулак киши болчу. Жана Мидиндин эң акыркы ырын «Кызыл чайкана» деп койчу эле дейт. Ошондо отурганда «Кайрыламын» деген ыр бар да, каламдештерге деген, ошону бизге окуп берген дейт. Ошондон кийин бир эки күндөн эле каза болуп калды дейт. Анан Мидиндин чыгармачылыгы жөнүндө Кубаныч тиги Укаев жана башка көптөгөн акын жазуучулардын эскерүүлөрү бар. Ошо 100дөн ашык кишинин эскерүүсүн чыгардым деп атпаймынбы. Ошондо Мидиндин кайталангыс талант дейт. Ала Тоодон түшкөн мөлтүр булак Мидин 1000 жылда бир кайталанчу талант дешет. Себеби ал эч даярдыксыз, отурган жеринен, уккан жеринен да дароо эле ыр чыгарган. Кээде аны экспромттор деп коебуз, бир шилтемдер. Жанагы достук асилдери бар, мисалы үчүн, Муса Жангазиевке, Аалы Токомбаевка арнаган, Кубаныч Акаевка, Касымбек Эшмамбетовго. Сымар Шимеев деген акын болгон, таланттуу, ага арнаган ырлары бар. Ошолордун баарын карап отурсаң, абдан таң каласың да. Мисалы үчүн, мына бир эки эле окуясын айтып берейин. Ошо экспромт, мындай төкмөчүлүк. Бул Мидин Алыбаев бир эки маданияттын кошулган жеринде жаралып калды да. Революцияга чейинки элдик оозеки чыгармачылык. Бул кыргыз эли сөз баккан эл да, бекеринен Манаска окшогон эпос жаралып аткан жок да. Кыргыз эли нефтиге бай эместир, башка завод фабрикасы жоктур, бирок сөз жагынан бул дүйнөдөгү эң алдыңкы элдердин катарына турат деп жаңылбай эле айтсак болот да, коркпой айтсак болот. Азыр да чыгып атпайбы. Азыркы жаштардын ичинен дагы жанагындай бир адамдын оюна келбеген бир ушундай курч ырларды же башкасын, Аал Токонбаев, тиги Мукай Элебаев, Жусуп Турусбек, Мидин Алыбаевдарды тим эле койгондо, Байылды сарына коюп турду. Могу кийинки жанагы эле бир андан кийин пайда болгон, өзгөчө 60-жылдарда пайда болгон акын жазуучулар, мына Сагын Акматбекова, Тургунбай Эргешев деген бар эле, көрүп калдык. Мына Алым Токтомушев, Зайырбек Ажыматов, мына Жолдошбек Зарлыкбеков, эмне деген ырлар бар, таң каласың. Адамдын оюна келбеген ушундай ойлорду, сөздөрдү таап салган. Ал бекеринен эмес. Мына Мидин дагы ошол элдик оозеки чыгармачылык менен профессионал жазма адабияттын айкашкан жеринен чыккан. Ошон үчүн ал жанагындай ырларды эл оозеки импровизация, төкмөчүлүктү да алып канына сиңирсе керек, анан жазма адабияттын принциптерин дагы сиңирген. Жана оозеки экспромттору деп атканым, даярдыксыз туруп дароо чыгарганды, бул төкмөчүлүктүн белгиси да. Бир эки мисал айтып берейин деп эдим. Ошондо, мисалы үчүн, Эрнст Турсуновдун бир эскерүүсүндө айтат: тиги немеге барып кал дейт, кафеге, жайкы кафеге барып калсак, пиво ичели деп. Күн ысык кезде, ал кезде пиво көп ичилчү, азыркыдай эмес эми, таза ушундай суусундукка ичишкен да, кубат болгон. Анан барып калсак, очередь экен дейт. Анан Райкан кружкага карап кетип, Мидин очередте турса, бир ар жактан бир аппак чечуса кийген жигит басып келип, колтуктаган мындай колуктуусу бар дейт келин жанында. Арты ким, ала чыкпайсыңбы деп тийишип калыптыр да. Анан Артында Мидин агай. Артында Мидин турат да. Анан десе, ыр менен жооп берет ал: «Кайдан келдиңер, каяктан болосуңар?» — деп сураган го. Анан керсе кенсип сурайсың, келдиңер деп кай жактан деп Мидин жооп берип атат. Мидин келди Жумгалдан, Райкан келди Маймактан. Кеч төрөлүп кур калгам, Райкан жеген каймактан. Өпкөң үчөө көрүнөт, өзүң кайсыл аймактан? Колтугуңда сулууң ким, кош карегиң жайнаткан дейт. Эми уйкаштыктарын карабайсыңбы? Муну анча мынча акындар ойлонуп отуруп да таба албайт аны. Ал дароо даярдыксыз айтып атпайбы. Десе эле, баягы шашып эле карбаластап калды дейт. Жүрүңүз, жүрүңүз, тааныбасты сыйлабас дейт, отуруңуз деп эле сыйлап калды дейт. Аңча Райкан келди дейт. Анан Райкан экөө тааныш экен дейт. Көрсө, ал «Укротители цирка» деген Мосфильмге тартылып, анан жаңы эле чыгып, ошондон гонорарын алып келаткан экен дейт да. Албанов Кемел деген артист экен дейт. Анан ошентип, анан бапырап сапырап столду жайнатып, анан сыйлап жатып калды дейт. Мына даярдыксыз, төкмөчүлүк өнөр менен, импровизация менен чыгарганга бир мисал. Анан дагы бир жолу башкарманын үйүнө. Ат сурап барып калса, айылда жүргөндө башкарма өзү жок экен дейт, аялы бар экен дейт. Анан азыр келет байкең, чай ичип тур деп, анан чай ичип атканда эле эшиктен каңк кеткен иттин үнү угулуп калды дейт. Жүгүрүп чыкса эле, Кумайык деген ити бар экен, машина коюп кетип, булайып жатып калыптыр. Анан эле аялы безилдеп калды дейт: «Кап, жакшы ит эле, короочу ит эле», — деп эле десе, баягы Мидин ыр менен жооп берип атат дейт: «Коомдук малга ылайык корооч эле Кумайык, коюп кетип машина, козголбой жатат булайып. Кудайдын кылган иши экен, жеңеке, кандай айла кылалык?» — деп, бүт кытыбышы менен аллитерациялап атат. Анан уйкаштыктарын карагыла, уйкаштыктары бири бирине эмне кыш кынагандай кыналып атпайбы. Муну дагы мындай анча мынча киши чыгара албайт. Ошон үчүн Мидин кылымдын кыйшайбас акыны, Мидин 1000 жылда бир келчү акын деп айтып жатышса керек да эскерүүлөрүндө. Карабайсыңбы, эч даярдыксыз эми иттин үнүн уккандан кийин дароо эле чыкты да, а ортосунда бир 5 мүнөт да өткөн жок, ошондо жараткан ыры. Ушул сөздү Ушул сөздү таап, сөз байлыгынын күчтүүлүгүн карабайсыңбы. Азыркы компьютерде эле болсо керек, даяр сөздү дароо тандап алыш акынга. Айрым акындар, мына ыр жазгандар билет, башыңа ошол керектүү сөздү таба албай кыйналып, бир нече күндөп, керек болсо айлап жүргөн учурлары кездешет. Анан эми ал мындай дароо шатыратып төгүп жибериш, дароо керектүү сөздү табыш, аны орду ордуна кынаптап коюш — бул эмне деген талант? Эми ушу алп акыныбыздын үч китебин жаратыптырсыз. Эми буга да баягы ысык суу болду, канча түйшүк болду. Ошо биринчи китебин жаратканда алгач эмнеден баштадыңыз, каяка бардыңыз, канча күн, канча жыл караттыңыз дегендей, ушу баш баштан эми шашпай айтып берсеңиз, ушуну эмгегиңиз боюнча өзүңүздүн. Мидин Алыбаевди айтпадымбы, 1996-жылдардан баштап 2015-жылга чейин иликтегендерими жана эскерүүлөрүн, ырларын чогултуп, тактап, анан үч томдук китеп кылып чыгардык. Тагыраагы 9 жыл. Эми 9 эмес, бир 15 жылым кетти го, 15 жыл. А дегенде эле акындын ырларын карасам, так эместиктер, бурмаланган жерлери көп экен да. Анан Мидин Алыбаевдин үйүнө бардым. Ал кезде тиги сегизинчи бекен микрорайондо болчу, 10-. Жипариса Кудайбергенова деген эже бар болчу. Барып, анан түшүндүрсөм, анан кол жазмасы бар экен. 70ке жакын ырынын кол жазмасы бар экен. Аларды алып келип тааныштым. Эми ушундай сабаттуу жазган да. Үтүр, чекит, тыныш белгилер, көп чекит, илеп белгиси, каша белгисин ушундан бери колдонгон. Жайдын түнү аба салкын, ай жарык деп туруп, үч чекит коюп койгон. Көпкө жүрдүк, үч чекит, бак аралап айланып дейт. Эми ал чекиттер да чоң мааниге ээ да. Тилекке каршы, айрым китептеринде ал белгилерди, Мидин өзү койгон белгилерди койбой коюшкан да. Анан ал кол жазмасын карадым. Андан кийин анан газета, журналга чыккан ырларын карай баштадым да. Себеби газетага чыккан боюнча Мидиндин бир да китебине кирбей калган 20дай ыр бар экен. Ошону таап чыктым. Ошого көп убактым кетти. Ал кезде азыркыдай же ксерокс, же бир сотка жок тартып алганга, бүт кол менен көчүрүп чыктым. Анан калып калбасын деп дагы көз жаздым да, мен көрбөй калбайын деп. Подшивканы 1930-жылдан баштап 59-жылга чейин чыккан «Ленинчил жаш» газетасын, «Кызыл Кыргызстан» газетасын, «Кыргыз адабияты» деген журнал, альманахтар, ошонун подшивкасын бүт бойдон бирден барактап карап чыктым. Карап чыгып, анан Мидиндин ырларын кол менен көчүрдүм, көчүрүп алдым ошондой ырларын. Анан келип жанагы китептери менен салыштырдым. Салыштырсам, көп айырма чыгып калбады. 1961-жылы досу Райкан Шүкүрбеков эң мыкты китеп чыгарган, ошол кызыл китеп. Бир томдук, калың. Аны менен салыштырдым. Карасам, Райкан Шүкүрбеков ал антип отурган убактысы болгон жок да. Газета, журналдардын баарын, ырдын акыркы вариантын салыштырып отурбай эле кол жазмадан алыптыр да. Бүт кол жазмадан алып туруп, ошону машинкеге тердирип туруп, анан китеп кылып чыгарган. А кол жазма дегенди оңдойт да акын кийин китепке киргизерде, газета, журналдарга берүүдө, массалык маалымат каражаттарына берүүдө ал оңдойт да. Мидин да ошенткен, айрым сөздөрүн жана кысталак деген сыяктуу сөздөрүн алып салып, сыпайылатып оңдогон, мисалы үчүн. Анан ошолорду калыбына келтириш керек да. А калыбына келтириш үчүн ар бир сабын, мына 200, 300 ыры болсо, 300 ырынын ар бир сабын, ар бир сөзүн текшерип чыктым. Ошого көп убакыт кетти да. Салыштырып, айрым ырлары төрт беш жолу жарык көргөн газета, журналга. Аны эмне кылыш керек? Илимий принцип боюнча текстологиялык иликтөө деп коет жанагындай салыштырууну. Эң акыркы вариантын алыш керек, акындын көзү тирүү кезиндеги эң акыркы вариантын алыш керек. Мурунку варианттарын албаш керек, себеби аны оңдоду да. Мисалы үчүн, 1937-жылы «Бактылуу жаштык» деген китебине киргизген ырларын кийинки китептеринде Мидин кыскарткан, айрым саптарды кошкон жаңы. Ал эске алынбай калган. Баягы эле «Бактылуу жаштыкты» алып туруп эле чыгарып жиберишкен да. Анан 1961-жылы Мидиндин көзү өткөндөн кийин дагы бир нече томдуктарын чыгарышкан, бирок анын баары 61-жылкы китептен алган. А мисалы үчүн, Мидин Алыбаевдин «Маяковский акындык отчет» деген чыгармасы бар. Кол жазмасы менен «Ала Тоо» журналында жарыяланган вариантында айырма көп. А тиги Ракан Шүкүрбеков түзгөн китепте кол жазма варианты да, анан Мидин өзү жарыялаарда оңдолгон варианттары, сөздөр эске алынбай калган. Анан эми бул поэма, а ырлары канча? Ошонун баарын анан бирден, анан архивден жыйнадым, чыккандарын китептен алдым, газета, журналдарда чыккан ырларын бири менен бирин салыштырып отуруп, Мидиндин көзү тирүүсүндө кандай болсо, дал ошондой анан бир томдук кылып чыгардым. Тандалган, тиги тандалган эмес, толук ырлар жыйнагы чыкты. Эми мындай эч ким кыла элек болуш керек, себеби бул өтө көп убакытты ала турган жумуш да, кара жумуш бул. Мидин өзү да жасаган эмес муну. Баягы 30-жылдары чыккан ырлары ошо боюнча эле калып калган. Анын айрымдарын китебине киргизген эмес. Мен ошол Мидин өзү киргизбей унутуп калган ырларын дагы киргиздим, себеби ал жакшыбы, жаманбы, акындын мурасы. Тиги кой аксагы менен миңдейт. Ошол акын жазуучулардын баары эле күндө эле классикалык чыгармаларды жарата беришпейт. Ошо 10 ыр жазса, ошонун бирөө классика болуп мыкты чыкса, анда анын бактысы. Мындай орто сары ырлар баардык эле акындарда жолугат. Анан аны окурман өзү тандап алсын. Момундай акындар да момундай ырларын жазган турбайбы, ошентип анан такшалган турбайбы деп ойлошот да. Ошентип анан жанагы ырларын бүт чогултуп чыктым. Анан Ленин библиотекасына барып, картотекасын карасам, айрым ырлары газетасында да, тиги немеде да жок, бир да китебинде жок. Мисалы үчүн, могу жерде неме деген ыр бар экен, «Жаздын көркү» деген. Бул «Ысык Көл правдасы» деген газетага 47-жылы, 47-жылы 27-февралда чыккан деп жазылып турат картотекада. Бирок ал газета эч жерде жок. Президенттин редкий фонд деген бар, Ленин, тиги Алып Осмонов атындагы китепканада, анда жок. Подшипкада президенттин алдында архив бар экен, анда жок. Дагы бир архив бар экен, ага бардым, жок. Мамлекет Токтогул көчөсүндөгү мамлекеттик госархив деп коет, ага бардым, анда дагы подшивкасы жок. Анан ошондо бир кызматкер айтты: бизден тиги жана книжный палатага бир газеталарды алып кетишти эле, ошол жактан карап көрүңүз деп. Ошол жерге барсам, Ысык Көл правдасынын жана 47-жылы чыккан подшивкасы ошол жерде бар экен. Кудай жалгап чыгып калды, э? Анан кудай жалгап таап калып, ошону 2 жыл издедим. Ошол ырын, бир эле ырын таппай 2 жыл издедим. Анан ошону колго көчүрүп келип, көлөмдүү да ыр экен. Анан могу бир томдук жарыяладым. Анан эми ушуларды, жанагы газеталарды, мага окшоп 30-жылдан бери бүт басма сөзгө чыккан тиги газета журналдарды бирден барактап текшерип чыккан кишилер чанда да. Текстологиялык иликтөө толук кандуу болуш үчүн ошондой кылыш керек, ошолорду салыштырыш керек, акыркы вариантын аныкташ керек. Анан ошентип жүрүп, анан ырлардын калыбына келтирдим. Жанагы редакторлор оңдоп койгон ырлар бар, мисалы, саясатка байланыштырып. Мисалы үчүн, Сталин жөнүндө ырлар бар. А Сталинди редакторлор эмне деп оңдошкон? Сталинди Мириндин көзү өткөндөн кийин да чыккан китептерде Ленин деп оңдошкон. Сталин. Сталинди партия деп оңдошкон. Анан дагы бир ырында бар, тиги бир жазып келип, Сталиндин күлгөнүндөй деп салыштырат, аны сүйгөнүңдүн күлгөнүндөй деп оңдоп коюшкан редакторлор. Мен ошонун баарын калыбына келтирдим. Ошол Сталинни Сталин боюнча жүрөт, Ленинни Ленин боюнча жүрөт, сүйгөнү сүйгөн боюнча жүрөт. Демек, канча миңдеген сөздөрдү көз алдымдан өткөрүп, ошонун ар бир үтүр точкасынан бери оңдоп чыктым, тактап чыктым. Эми мен ойлоп атам, ушу жана Аал Токомбаев, Жусуп Турусбеков, Мукай Элебаев окшогон акын жазуучулардын деле ырлары ушундай болсо керек. Ошону текшерген, текстологиялык иликтөө жүргүзгөн эч ким жок. Ал мага окшоп текшерген киши жок да, ага эч ким рахмат айтпайт. Буга мен бир грамота да алган жокмун. Бул илимге эмгек сиңирген деген наамды ошон үчүн эле берип койсо болмок. А бирок аны эч ким билбейт. Анан ошол ырларын, жана Мукай Элебаев, Турусбеков, Аал Токомбаевдардын ырларын, Алыкул Осмоновдун ырын керек болсо, Алыкул Осмоновду деле көп эле изилдеп атышат. Ошентип иликтеп, 30-жылдардан баштап ар бир газетанын подшивкасын карап чыгыш керек экен. Эмне үчүн айтып атам? Себеби Мириндин бир ырын мына ал 30-40-жылдары жарыялаптыр, «Таң каламын» деген ыры, «Кыргыз адабияты» деген альманахка, журнал экен, альманах чыгыптыр. Анан Ленин редкий фонддон, жанагы ал кезде Ленин, азыркы Алыкул Осмонов атындагы китепканага барып, баягы журналды алып, картотека боюнча таптым да. Карасам, мен ошондо 90-жылы барып атам да, 96-жылдардан кийин. Баягы эки китепти, жаңы журналды чыгарганда эки бети биригип калат го, мындай биригип калат эки бети. Анан аны бычак менен мындай кесип ажыратып коюшат. Мириндин ыры ошол бүктөмдүн ичинде калыптыр. Ошол 40 жыл бою эч ким аны ачып окубаптыр, бир да китебине кирбептир. Анан мен биринчи жолу ошо 40-50 жылдан кийин анан ошол альманахтан алып чыгып, анан тиги ачып, анан китебине киргиздим. А берки акын жазуучулардын деле ырлары ушундай калып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул текстологиялык иликтөө деп аталат. Бул текстологиялык иликтөөнү толук жүргүзүш үчүн бул адамдан көп убакыт талап кылынат, тактык талап кылат. Анан ошентип, анан ошонун негизинде жанагы кандидаттык диссертациямы жаздым. 300 беттен ашык жазып берипмин. Ал кандидаттык диссертация 150 бет болсо эле болот. Анан китеп чыгардым, «Мирдин Алыбаевдин поэзиясы» деген. Монография чыгардым. Ошондо жана Мидиндин кичинекей бала кезинен баштап каза болгонго чейинки өмүр баяны, чыгармачылыгы, стилдик өзгөчөлүктөрү, тили жөнүндө бердим. Бирдеме десе эле, «Мидиндин тили мурч, Мидиндин тили курч» деп жазышат адабиятчылар. А эмне үчүн мурч, эмне үчүн курч болуп атат, аны ачып бериш керек да. Мына ошого аракет кылдым. Анан аны чыгаргандан кийин мен кандидаттык диссертациямды жактоордун алдында чыгардым. Анан официалдуу оппонентим Казакстандан келди, Зейнулла Кабдолов деген. Ал киши көрүп алып, анан абдан ыраазы болду. «Ой, кыргыздар, силер бири бириңерди колдобойсуңар», — дейт. «Муну даяр эле сени дароо эле докторский жактатып койсо болмок экен, докторскийге татыктуу эмгек кылыпсың», — деди. Эми ал же менин көңүлүмдү көтөрүп айтып койдубу же чындап айттыбы, билбейм. Бирок ошончолук эмгек кеткендигин балким кыраакы киши байкашы мүмкүн да, байкашы мүмкүн. Ошентип, анан бүгүнкү күндө Мидин өлбөс болуп калды. Мидинге кызыккандар болсо, ушул үч китепти, үч томдугун алып окуса: биринчи том — ырлар жыйнагы, экинчиси — прозалар, драмалар, сын макалалар жыйнагы, үчүнчүсү — эскерүүлөр. Мидин жөнүндө толук информация алат. Бул менин 10-15 жылдык эмгегим. Анан жанагы немеси, прозалар, экинчи том жөнүндө да айта кетейинчи. Мидин таланттуу прозаик болгон. Анын далили — «Ачылбаган кат» деген аңгемеси бар. Ал «Ленинчил жаш» газетасына сандан санга жарыяланган. Анан кийин китебине киргизген. Эми окуп отурсаң, ушундай жадабай окуй турган кызыктуу, мыкты аңгемелердин бири да. Кыргыз адабиятындагы аңгеме жанрына аздыр көптүр салым кошкон аңгемелердин бири десек болот. Анан фельетондор. Эми фельетондору турмуштан алып, эл оозунда лакап болуп айтылып кеткен «Дүжүр бука» мына эмгиче айтылып жүрөт, «Дүжүр букасы». Аны кийинки жаштар билбеши мүмкүн. Бирдеме десе эле «Дүжүр бука» деп. Анан «Ак чүч», мына тиги немеси, сатиралык ыры. Жанагы фельетондорунда, мисалы үчүн, «Осмоналы Лөөкү» дегени бар. Анын жаралышын өмүрлүк жары Жыпарса Кудайбергенова айтып берген. Бир күнү эле Мүдүн кирип келип эле күлүп атат дейт. «Эмне болду?» — десем, «Кошуна медсестра келин бар эле», — дейт. Анан «воспаление легких», өпкөгө суук тийүү деген орусчада. Ошого тили келбей, «Осмоналы Лөөкү» деген деп окшоштуруп айтып алыптыр да. Анан ушундайларды турмуштан алган да. Анан мен сурап калчумун дейт: «Бул кандай эле, сен элге абдан жугумдуу болгондо?» Мындай адамдарды сангвиник деп коет меланхолик, психологияда сангвиник. Анан ушундай, анан түнт кишилер ушундайлар болот. Мидин ачык болгон, ким болбосун сөз таап, карыбы, жашпы, заматта эле аралашып кирип кеткен да. Психолог болгон, адамдын мүнөзүн бир көргөндө эле байкап билип койгон да адам ким экендигин. Анан чыгармаларында да ошону ачып берген. Анан сурадым дейт бир күнү: «Жыпарыс эже, сен кандай эле жаштар менен деле, карылар менен деле тез эле тил табышып кетесиң?» — десем, «Билиш керек», — деди дейт. «Ар кимдин өзүнө жараша сүйлөш, тиги сөз таба билиш керек. Мисалы үчүн деле, — дейт, — ийик ийирип отурган кемпирге барып Маяковский жөнүндө сөз кылсаң, ал сүйлөшпөйт дейсиң, кызыксыз», — дейт. «Ага барып туруп мен: „Апа, жипти канча суурдуңуз?“ деп коем», — дейт, «десең, өзү эле айтып берет», — дейт. Ушуну менен. Канча жолу жиби, канча жолу суурганын, анан ал жибин кимге арнап атканын, небересине байпак түйгөн атабы же кийим түйгөн атабы, калганын бүт эле өзү айтып берет деп айтты дейт. Көрдүңбү, кимге кандай мамиле кылышты билген. Николай Удалов деген орус улутундагы жазуучу болгон, Мидиндер менен замандаш. Ошол айтат: немеден таанышып калдык дейт, Дзержинский бульвары деп аталчу ал кезде. Анан отурган дейт, анан колумда газета бар болчу дейт. Анан ошондон эле байкаптыр дейт, же сиз орусча сабаттуу сүйлөйт экен дейт. Ал солдат да болду, Москвада окуду, ошон үчүн орусчаны жакшы билген да. Мидин Алыбаев: «Сиз же акын, же бир жазуучусуз», — деп айтты дейт. «Кантип билдиңиз?» — десем, караңыз, тетиги бирөө ар жакта толмоч бир киши, жигит туруптур дейт. Тиги буту менен жанагы кумдарды, таштарды, шагылды карап көрүп атыптыр дейт. Тигини газета, журнал же булар кызыктырбайт. Ал үйүндө бир кабаана ити болуш керек, ошо заңгыраган там салган. Анан ошого могу шагылдан кантип таап барып төксөм деп ошону ойлоп атат. А сизде мындай карандаш, тиги газетага кызыкпайт деди дейт. Анан кантип мындай бир көргөн киши жөнүндө эле ушинтип айта бересиз десем, жок деди дейт. Ишенбесең, тетиги кишини көрдүңбү деп айтты дейт. Бир киши келатыптыр дейт, ушул же шахтер, же бир неме болуш керек деп айтты дейт. Анан таң калып калдым дейт, бу кантип билди деп. Анан келатканда баягы туруп сурашыптыр да: «Кайдан болосуз, ким, эмне болуп иштейсиз?» — десе, чын эле шахтер экен дейт. Көрсө, анын келатканда эле «Кантип билдиң?» — деп сураптыр. Эми адамдын психологиясын билгени карабайсыңбы. Тиги баягы палтосун мынтай бергенде курткасы көрүнө түштү дейт, топчусу. Шахтерлордун өзүнчө топчусу болот, белгиси, балка менен неме учкашкан. Ошонусу жарк деп көрүнө түштү дейт. Анан карашын карачы дейт, ушул жерден дагы көмүрдүн терең катмарын карап аткансып, тиги эле үңүрөйүп карайт экен, даалысы бүкүрөйүп калган деп айтты дейт. Николай Удалов эскерет да. Анан Мидинди дагы көрө алгандар болгон, көрө албагандар болгон. Анын жана курч сөзүн туура кабылдабай, аны кемсинтип койгон учурлар болгон, катарга кошпой койгон учурлар болгон. Ага жанагы балким арак ичкен да себепчи болсо керек. Аны дагы жанагы жанында жүргөн достору, эл ичирген да. Мидике, Мидике деп эле аны сыйлагандар көп болгон. Анан бул ада бир өзүнчө бир оору да. Анан мисалы үчүн 1958-жылы Москвада Кыргызстандын декадасы болгон. Жазуучулар, артисттер, искусство адамдары барган. Ошого Мидинди албай кетишкен. Ошого көпкө чейин жаман болуп жүрдү дейт да, абдан көпкө чейин жаман болуп жүрдү дейт. Анан бул чыгармачылыкты абдан жогору баалаган киши болгон да. Жанагы жасалма ыр жазганды жаман көргөн. Аларга каршы жана Маяковскийге акындык отчетто дагы, анан Пушкин менен сүйлөшүү деген ырында жанагы халтурщиктерге ачык эле каршы чыккан. Адабиятты жакшы түшүнгөндүгүн көрөбүз да. Анан сын макалалар бар ошо адабиятты. Мисалы үчүн, тиги Владимир Ильич Ленин поэмасын Кыргызстанда бир нече акындар которгон, саясатка байланыштырып. Ошону сындаганы бар. Жүлжүйтүп, көзүн минтип деп которуп койгондор. Жүлжүйүп деген кыргыз тилинде ал башкача маани берет деп аябай катуу сындаган. Ошол кезде эң эле көрүнүктүү акындардын бири болгон Темиркул Үмөталиев да катуу сындаган. Сын макалалары дагы бар да, жаш жазуучуларга көп жардам берген.